Бүгін 1 сентябрь Баткен район Самаркандек айылында жалпы 330 орынды жаңы құрылған Қошна Өзбекстан мамлекеті Қырғызстанға белек қатар құрып берген Сағын Кожобаева атындағы гимназия жатақ мектептің жаңы имаратының ачылышы болып өтті. Бұл ачылышқа Қырғыз Республикасының президентінің Баткен облысындағы Игар Мухту өкілі Абдикарим Алимбаев жана жергілікті тұрғындар жана мұғалімдер қатысты. Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү салтанаттын катышуучулары. Бүгүн Баткен облусунун, Баткен районунун, анын ичинде Самаркандек айыл аймагынын айланасында чоң бир жакшылыктын жышамы жүз берип отурат. Анын себептери катарында өзүңүзгө белгилүү болгондой, көп жылдардан бери чейрек кылым күтүп, зарыгып келген жакшы бир ишти жүзөгө ашырууда Кыргыз Республикасынын президентинин Баткен облусундагы Игар Мухту өкүлү Алимбаев Абдикарим Карбековичтин идеясы менен, демилгеси менен, коңшулаш, чегаралаш өлкөлөрдүн менен биргеликте ишмердүүлүгүнүн натыйжасында, достукту биримдикти бириктирүү натыйжасында алып барган ишинин жүзөгө ашып отургандыгы бул Самаркандек гимназия мектебинин бүгүнкү күндө имаратынын коңшу өлкөбүз болгон Өзбек Республикасы тарабынан курулуп, бүгүнкү күндө ачуу алдында турган салтанатта турасыздар. Андыктан бүгүнкү салтанатты ачык деп жарыялаймын. Самаркандек айылынын тургундары, чакырылган коноктор, бүгүнкү салтанатка Кыргыз Республикасынын президентинин Баткен облусундагы Игар Мухту өкүлү Абдикарим Карбекович, андан сырткары айыл ардагери, эмгектин ардагерлери, айыл тургундары, башка чакырылган тиешелүү коноктор келип отурушат. Анда эмесе ачылуу аземдин алгачкы куттуктоо сөзүн Кыргыз Республикасынын президентинин Баткен облусундагы Игар Мухту өкүлү Алимбаев Абдикарим Карбековичке берели. Саламатсыздарбы, урматтуу Самаркандек айылынын тургундары, ардактуу биздин мугалимдер, кымбаттуу биздин окуучулар, сиздерди Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нуркожой Жапаровдун атынан, жеке өзүмдүн атымдан 1 сентябрь билим күнү менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Кыргыз өзбек эли эзелтеден бери достукта, ынтымактыкта, биримдикте жашап келген. Соода саттыктары, тили, дини бир. Ушул биздин эки элдин ортосундагы достуулуктун натыйжасында өзбек эли биздин Самаркандек айылына 1 сентябрь билим майрамына жашынакай бир белек катары бүгүнкү заманбап мектепти белек кылып отурат. Ошондуктан жалпы Баткен областынын элинин атынан ушул биздин куруучуларга, эбөөрчүлөргө чоң ыраазычылык айтып кетемин. Урматтуу мугалимдер, бүгүнкү күндө сиздерди өтө жоопкерчиликтүү учур турат. Себеби дегенде, ушул биздин заманбап мектепте биздин келечектеги жаш муундарыбызды тарбиялап, жакшы сабак берип, келечекте биздин мамлекеттин өнүгүүсүнө чоң салымдарын кошууга сиздер бүгүнкү күндө эмгектенип отурасыздар. Эгерде мектебибизде бүт шарт болуп, мугалимдерибиз күчтүү болсо, келечекте биздин муундар дагы күчтүү болуп, мамлекетти дагы өстүрүүгө чоң салымын кошот. Бүгүнкү күндө биз өзүбүздүн мугалимдерибизди бактай билишибиз керек. Мугалимдерибизди биз сактай билишибиз керек. Акыркы күндөрү
тилекке каршы мугалимдерге болгон ата-энелердин тарабынан дагы бир канча терс көрүнүштөр болуп, жакпай турган учурлар да болуп жатат. Окуучулар тараптан дагы мугалимдерге болгон мамилелери туура эмес болуп калып жатат. Мугалимдерди кээ бир учурда ата-энелер баш болуп урушуп коюп жатабыз. Окуучуларыбыз баш бербей калып жатат. Урматтуу ата-энелер, окуучулар жана мугалимдер. Мугалимдерди биз сөзсүз түрдө бактай билишибиз керек. Мугалимдерге бүт шартты түзүп беришибиз керек. Мугалимдер биздин балдарды тарбияласын, сабак берсин, билим берсин. Ошон үчүн бардык шарттарды биз мугалимдер үчүн түзүп беришибиз керек. Телефондор боюнча айтып кетейин, акыркы жылдары көрүп жатасыздар, бул телефондор чыгып, биздин окуучулар телефондорду колдонуп, сабак учурунда дагы телефондорду колдонуп, биздин мугалимдерге тоскоолдук кылып жатат. Мугалимдер сабак учурунда сабак өтпөй эле телефонуңду өчүр, сабактан чык, ушундай сөздөр менен алек болуп, убактысын баарын ушундай туура эмес нерселерге кетирип жатат. Мен областтын бүт мугалимдерине, директорлоруна айтып кетермин. Телефонду мектепке алып кирүүнү тыюу салыш керек. Анткени телефон бизди башка жака багыт алдырып жатат. Сабак окуй эле телефонду чукушуп, башка маалыматтарды, туура эмес маалыматтарды алганга аракет кылышып атат окуучулар. Мектепке келип, телефондорун салыштырып, кимде кандай жаңы же кымбат баалуу телефон бар экен, ошону менен окуучулар алек болуп калып жатат. Ошондуктан, урматтуу ата-энелер, сиздерге кайрылат элем. Мугалимдерге жардам берели. Мугалимдерди колдойлу. Балдарды бирге тарбиялайлы. Телефондорду токтотолу мектепке алып келиште. Бүт шарттар мындай заманбап мектепте түзүлгөндөн кийин биз билим алалы. Себеби бизге бүгүнкү күндө билим суудай керек болуп турат. Ошондуктан баарыбыз ушул багытка жапа тырмак эгер аракет кылып, мугалимдерди колдоп, мугалимдер тарбия берүү боюнча, сабак берүү боюнча алек болсо, мен ойлойм биздин келечекте күчтүү, акылдуу жаш муундар чоңоет деп. Ошондуктан урматтуу мугалимдер, окуучулар, баарыңыздарды бүгүнкү билим байрамы менен куттуктаймын. Буюрса, ушул заманбап мектепте келечекте күчтүү, акылдуу биздин мамлекетибиздин өсүшүнө чоң салым кошкон балдар чоңоет, тарбияланат деп ишенемин. Ушул жерде балдарыбыз чоңоюп, кыргыз өзбек достугун, ынтымакчылыгын, кызматташтыгын бекемдеген балдар тарбия алып чоңоюшат деген чоң ишеништемин. Дагы бир жолу бүгүнкү майрамыңыздар менен. Жакшы мектеп болсун, окуучулар чыксын, профессорлор чыксын. Жүргөз кол чапырсаңыздар. Айылың үчүн чоң бир билимдин фундамент тургузулуда. Урматтуу Самаркандык тургундары, урматтуу мугалимдер, жана биздин кымбаттуу окуучуларыбыз, ушул мектеп ак жолдой мектеп болсун. Ушул мектепте келечекте окумуштуу профессорлор чыксын. Ушул биздин кыргыз мамлекетинин өнүгүүсүнө чоң салым кошкон жигиттер чыксын. Мугалимдерибиз күчтүү болсун. Ушул мектеп менен дайыма биз сыймыктанып жүрө берели. Өзбек элине дагы баарына чоң ыраазычылыкты айтабыз. Ошондуктан мына мектептин ачкычын директорго жашынакай бул мектептин негизи кайсы натыйжада эмне негизинде бул мектеп салынып калды. 2020
2021 mart ayında bizim Kırgız Respublikasının prezidenti Sadır Nurguljoy Japarov Taşkent şaharına bargan. Taşkent şaharına barıp Özbek mamlaketinin prezidentinin bir qancha dokumentlerge, kelishimlerge qo'l qo'ygan. Ошол qo'l qo'yganning negizinde ушул бизден Баткен областына 2 жерде мектеп салынды. Бұл биринчisi Лейлек районундағы Маргурн айылында, экинчisi Баткен районунда Самаркандек айылында мектеп салынды деп атта. Бұл эки өлкөнүн, эки элдин достугу үчүн, ынтымакчылыгы үчүн, биримдиги үчүн мындай бир жакшынакай заманбап мектептер курулду. Ошондуктан бул мектептер жалаң жаштыктар болсун. Жақсы болып тұр, балаларға чекін шарт бар. Неге оқытыш керек па? Мен жаңа айтып отпаймын ба? Мұғалімдерде Құдай бұйырса мына біздің президентіміз айлықтарын көтеріп қойды. Эми мұғалімдердің айлықтары дағы азыр жақсы. Эми ошол бүт үчүн балдарға билим берүүгө аракет кылыш керек да. Ошол үчүн жанагы мен айткан сөздөр, телефондорду токтотуш керек. Мектепке эч ким телефон алып кирбеш керек. Бұл түзден-түз балдарға тосқауылды қылып сабақ оқымайды. Телефон жөнтікті болса, ешкім сабақ оқымайды. Ошондықтан телефонды киргизбесек, ошонда ғана оқып башташат. Ошондықтан азыр эми мұғалимдердин айлығы көтөрүлдү, заманбап мектеп. Эми аракет кылыш керек, окуучуларга билим бериш. Ошол эле калды. Мунун баарын мына президентибиз түзүп койду. Бүт шартты түзүп койду. Ошондуктан аракет кылыңыздар, жакшы. Атыкаров Арберович, мына ошол жана сиз айткан телефон маселеси боюнча министрликтен буйрук келди. Биринчи сентябрдан баштап чектөө коюлду. Мектепте окуучулардын телефон пайдаланушу баардыгы жеткиргиле. Мектептерге жеткирилди. Мен дагы область боюнча буйрук бердим. Бүт директорлорго жеткиргиле, бирок бул аткарылыш керек да. Аткарылыш керек. Бул мектепке мына азыр күзөтчү деп турат го. Керек болсо текшерип өзү. Биз ушундай мектепте биз телефон колдонбойбуз деген адамдардын аң сезими болуш керек. Ошол биз жеткиришибиз керек да. Бул сөзсүз түрдө аткарылыш керек. Анан жөнүн айтып койду, директордун көп нерсе бул жерде көз каранды да. Ошол саламатсыздарбы? Саламатсыз. Байрамыңар менен. Жакшы. Билеги күчтүү бирди жыгат, билими күчтүү миңди жыгат. Бул өтө туура айтылган сөз да. Жагып атабы, иштеп атасыңарбы, үйрөтүп атабы? Эми телефонду жакшы чукуйсуңар. Эми ушунда үйлөнгүлөр. Азыр жаныңда телефон барбы сенин? Жокпу? Телефонду эми албайсыңар. Мына бүгүндөн баштап мектепке телефондорду алып келбейсиңер. Мына телефондун ордуна информатика сабагында ушу компьютерлерди үйрөнөсүңөр болсо. Жақсы, бүт шарт бар. Оқыш керек. Ашқанада жабдықтар қойылды ма? Жоқ, беремезсің ба? Çünkü görüyoruz da. Yaxşı. Su çıkartı gel. Muğla sağları onda doktor da. Yaxşı. Muğla kiçilik eskiçi olup aldı da Muğla. Kiçilik eskiçi olup aldı. Muğla'da büyük varı geldi mi? Почти больше бөлігінің айлық математикасы. Так, bu şey mi o? Ha, Muğla'sı. Yaxşı, Muğla termos. Sular şart. Sular şart var mı? Hiç var mı?
Bilim bölümümüz olmamak istedim. Gimnaziyada daim ötüp ketiriş üçün. Жақсы oldu. Ал мектепте не қолданасыздар eski? Eski mektepte bilmiyorum. Eski mектеп емчастар оның жарақсыз деп қорытын берген. Енді қарашта көрөбүз. Заключениесі бар. Gerekli yerlerin bari Bir geldi vallahi. Ne oldu? Turba açın burayı. Bunlar turba. Bunlar turba. Telefonun adı gösterip duracak. Çağır. Çağır. Akıyor. Moğol telefon, misal üçün buna bağırı da Moğol telefon benim telefonumdan kımbatta. Moğol telefonlar üçün. Benim telefonumdan kımbat. Buna bağırın qarağalar. Men bilmeyim, qaysı model eken bu üçün. Men ayta albayım. Hazır biz girdik, bağır telefon çıkartalım. Şu telefonda biri 5 gerektir. Çünkü mektepte Moğol buzakta Moğol telefonlar üçün. Oşun üçün toktoklar. Mınandайды toqta. Себебі мұғалімдер сабақ беріп отқанда дағы әрбіріне телефон звонып қойып қала береді. Класстачы. Телефоныңды өчір деп атып сабақ өтеді екен. Уақыт өтіп кетеді екен. Сабақ өтіп қалып отыр. Ошондуктан бүт директорлар телефондарды тоқтатылар. Көрдіңіздер бе? Тоқтатыңыздар. Мындан бүгүндөн баштап кирбесин телефондар. О, сетканы көтөрдүм, андай сакса болду. О, алгандарыбыз. Жақсы. Бүт шақтар болды. Yumuşak. Даже yumuşak. Basketbolun Жақсы денсаулығы чың болсын ушу окуучулардын. Ушу жерде бүт шарты менен basketbol ne yapacağım? Basketbollardan getirdim. Ben daha özüm kıldım bunu. Osman aytып атпайбы? Аяғына чыгарып койсоңор ушундай жакшы да окуңуз. Жакшы, сону заманбап спортзал. Buyrsa bu cırıları mekteşte götürürüz. Kolu sonu koptu. Ayvay sonu. Ayvay sonu. Buramızın salonunda. Buna sorun tatlı. Bundan sonun cesarında. Çok dökümde dinamik halde. Ola. Жақсы. Buna kamp baktı. Dileğinleri. Boğuma kim atıyordu bu? Buna... Özümüzün mektep. Mekteptik ya bu özümüzün. Buna bir şartlar Şart жақсы, мектеп жақсы. Бүгін 1 сентябрь күні Баткен облысы бойынша жалпы 5 мектеп, 3 балабақша açıldı. Елек районында 2 балабақша, Баткен районында 1 балабақша, 4 мектеп жана Кадамжай районында 1 мектеп. Мен өзім ошол менен бирге орунбасарларымы, райондордун жетекчилеринин орунбасарларын жиберип, ушул мектептин ачылышына катышып келди. Азыр ошол менен бирге билим майрамдары менен куттуктап, биз азыр билимге көңүл
бурушубуз керек. Анткени Кыргыз Республикасынын президенти Садыркожо Жапаров дагы азыр өтө чоң көңүл буруп мугалимдердин айлык акыларын көтөрүп, ушундай заманбап мектептерди ачып берип жатат. Ошон үчүн окуучуларга бүт шарт түзүлүп жатат. Ошондуктан биз жалаң окушубуз керек. Ошондуктан азыр дагы сөзүмдө дагы айтып кеттим, мугалимдердин өздүк мындай кесипкөйлүктөрүн жогорулатуу боюнча, талаптарды катуу коюш боюнча, балдарды тарбиялоо боюнча азыр дагы айтып кеттим. Буюрса Баткен областында акыркы жылдары мектептер ачылып жатат. Азыр дагы жаңы 2022 жылга капиталдык салууларды, курулуштарда дагы мектептер пландаштырылган. Буюрса мен ойлоймун, ар жылы ушундай мектептерди ачсак, бүт биздин область боюнча жаңы мектептер болот деп. Бирөөсү Өзбекстан Республикасы куруп берди. Башка райондордо кандай мамлекеттик бюджеттен каржыланды? Алардын ичинен бир мектеп Баткен районунда, Самаркандык айылында өзбек мамлекети биздин ушул белек катары бизге куруп берди. Жана Лейлегулуна бир бала бакчаны демөөрчү болуп Аскар Сабылбеков салып берди. Алганы 4 мектеп, 2 бала бакча бул мамлекеттин акчасынан салынды.